Угуңуз, шүгүрдүн үч даражасы бар. Биринчи, тил менен шүгүр кылабыз. Альхамдулилля, Кудайга шүгүр, Алла Таала мени жаратып, жашоо берип атат, мага көз берди, кулак берди, жүрөк берди деп, баардык мүчөлөрдү берди Алла Таала. Шүгүр кылып, тил менен айтабыз. Экинчи шүгүр дене менен, дененин мүчөлөрү шүгүр кылат. Көз шүгүр кылат, кулак шүгүр кылат, мээбиз шүгүр кылат, колубуз шүгүр кылат, путубуз шүгүр кылат. Булар кандай? Алланын өкүмүнө каршы чыкпасын, ушу дененин шүгүрү. Колубуз арамга барбасын, колдун шүгүрү. Колубуз арамга барбасын, арамды кармабасын, арамды албасын, арамды бербесин, колдун шүгүрү. Колдун шүгүрү, туугандар, адилетсиз кол койбосун, бирөөнүн канын төкпөсүн, бирөөгө жамандык кылбасын, таразадан алдабасын, уурулук кылбасын ушул кол, ушул кол казино ойнобосун, ушул арак кармабасын, ушул чочкону кармабасын, ушул кол паракорлукту кармабасын, ушул кол албасын, бербесин. Мына, колдун шүгүрүн караңыз.